Биринчи суроо: сиз чет өлкөдө эс алгансызбы, кайда болгонсуз? Ооба, мен чет өлкөдө эс алгам. Мен Вьетнамга, Туркияга, Орусияга жана Казакстанга бардым. Жакшы. Экинчи суроо: туристтик фирма аркылуу бардыңызбы же өз алдынчабы? Мисалы, Вьетнамга жана Туркияга биз фирма аркылуу бардык, Орусияга жана Казакстанга өз алдынча. Үчүнчү: саякатыңыз кандай өттү, сиз үчүн эмне кызыктуу болду? Саякатым абдан жакшы, абдан кызыктуу болду. Мен үчүн.